Саламатсыздарбы. Оводо Геошондо программасы. Ишемби күнү 15 декабрда кечинде Темир Канат курулуш компаниясынын баш директору Эркинбек Мергенбаев кайрадан кармалды. 14-жылдын жай айларында анын ишканасы 2 ай ичинде Чолпон Атада ипподром куруп, биринчи көчмөн оюндарын сактап калган. Айрымдар ал кезде оюндар болбой калат деп да корккон. Биринчи оюндарды өткөрүү чечим кеч кабыл алынган жана бир дагы компания мынчалык кыска убакытта ипподром куруу мүмкүн эмес деп чыккан. Ошондуктан Мергенбаев макул болгондо бийлик ага бюрократияны азайтыш үчүн акча жетпей баратса, өз акчаңы кошо бер, биз баарын кийин толуктап беребиз деген. Иштин баары бүткөндөн кийин бирок Мергенбаевдин ашык короткон акчасын эч ким төлөгөн эмес. Мурдагы бийликтин мүнөзүнүн бир ажырагыс бөлүгү алар өздөрү жасаган нерсени башка бирөө кылса, андайларды душман катары кабыл алат. Алар өздөрү элдин баарын мазактап, малжы, сасык деп атап жана баскан турган жеринде калпайтып келген, бирок өз оппоненттерин калпайтып, фактыларды бурмалап, жалган айтып атат деп соттогон. Калпайтуу алардын менчиги менен монополиясы болуп калгандай. Мисалга белгилүү укук коргоочу Чолпон Жакупованы 17-жылдын 30 мартында болгон тегерек столду өз айткандара жооп бере албаган биринчи жетекчиге кимдир бирөө таасир кылып, аны токтотуш керек го деген сөздөрү үчүн баш прокурор Индира Жолдубаева сотко берип $3 миллион доого жыккан. Бирок анын бул сөздөрүндө эмне калп эле? Жолдубаева болсо Конституцияга каршы келген мыйзам боюнча арыз берген. Жакупова менен кошо бир нече журналист жана анын сөздөрүн жазып чыккан сайттар дагы соттолгон. Андан тышкары журналисттер жана укукчуларга каршы Жолдубаева дагы 4 арыз жазган жана жыйынтыгында аларга каршы сот чегерген айып пулдун жалпы баасы $40 миллион сомго жеткен. Алардын баары президентке жала жапты деп соттолгон, бирок эч кандай жала жабуу болгон эмес. Дагы бир журналист Элнура Алканова Идеал Хаус деп аталган веб-шаарчанын арзан сатылып кеткени боюнча иликтөө жасаган жана ал иштин артында Сапар Исаковго жакын адамдар турганын таап чыккан. Журналистке каршы дароо кылмыш иши ачылган жана Сапар Исаков өзү премьерлик кызматтан кетип кийин камалганы гана Алканованы түрмөдөн сактап калган. Бирок Мергенбаевдин иши каралып жатканда Сапар Исаковдун күчү толуп турган жана андан кимдир бирөө акча доолаганы ага наадандык болуп сезилгендей. Исаков коргон акчаны толуктап беребиз деп канча убада берсе дагы, Мергенбаевдин айтканы канчалык туура болсо дагы, анын бийликке каршы чыгып, гезит сайттарга интервью бергени сөзсүз жазаланыш керек болчу. Алардын логикасы боюнча Мергенбаев Кытайдан алып келген отургучтар чек арада элге керектелүүчү товар деп жазылган, бирок кийин ал эмерек деп өзгөртүлүп, ишкер аткерчилик кылган деп күнөөлөнгөн. 1-май соту бирок аны актаган. Анткени архитектура агенттиги менен эсеп палатасы аны текшерип, мыйзам бузуу тапкан эмес. Бирок 17-жылдын ноябрында шаардык сот райсоттун чечимин жокко чыгарып, Мергенбаевди 6 жылга кескен. Сот чечими чыкканга чейин ишкер жигит убактылуу кармоочу жайда 1,5 жыл жаткандыктан 47-чи колонияда 1 жыл отургандан кийин ноябрда жеңилдетилген шартка чыккан. Эми болсо ал бааны негизсиз көтөргөн деген күнөө менен кармалып жатат. Ипподромду курууга 87 миллион сом кеткен. Өкмөт ага 72 гана миллион берген. Калган 15 миллионду Мергенбаев өз чөнтөгүнөн чыгарган жана ошол акчаны төлөп берүүнү сураган. Бийлик өзү бааларды 2 эсеге көбөйтүп, Бишкек жылуулук борборунун 3төн 1-ин мисалы үчүн $386 миллион оңдоп жатып, Мергенбаевдин 15 миллион сомун ал $215 миң ысырапкорчулук деп атаган. Датка көмөк чордону менен датка геймин чубалгысы $390 миллион курулган жана адистер бул баадагы негизсиз түрдө 2 эсеге көбөйтүлгөн дейт. Мергенбаевдин азыркы ишин биринчи ишти караган тергөөчү Айбек Сыдыков карап жатат. Мындай кадрлар эски буйрутмаларды аткарып, акырына чейин чыгарууну көздөйт. Анткени орто жолдон өздөрүнө да пайда табат болуш керек. Жогорку бийлик коррупцияга каршы күрөшүп, ишкерлерди колдош керек деп жатса, мындай чиновниктердин аракеттери саботажга окшошуп кетет. Анан ошондон барма нападение баштады. Ердешев, ошол Госкомспорттун директору.
бул деген мындай турбайбы, бул аферист калып турбайбы, тиги акчанын баарын табан турбайбы. Эч кимге эчке берген жокмун да. Келип намекать эткенин айттым да, бирдеме болобу, тигиби дегенде. Кимдер? Ергешев ошол. Аны мен айттым да, силерге эмес дедим, может быть дагы төлөйсүңөр акча дедим да, жетпей калышы мүмкүн, көрдүңөр кандай болуп кетти строительство деп ошентип койгон. Ошондой эле маанайдагы иш акыркы күндөрү Акнет компаниясы айланасында дагы түзүлүп калды. Өкмөттөн 1 тыйын сурабай өнүккөн компания жыл сайын мамлекетке 100 миллион сомдон ашык салык төлөп келет. Бирок аны айрым орто деңгээлдеги чиновниктер басып алууну көздөп алган. Жогорку бийликтин экономикалык саясаты бир болсо, орто деңгээлдегилердики такыр башка. Кеп ошондо саламатта калыңыздар.